Уважаемые главы дипломатических представительств, сегодня я займу у вас чуть больше времени, чем обычно, потому что вы по долгу службы обязаны отслеживать ситуацию в странах аккредитации и, наверное, возможно, некоторые из вас, может быть, даже с испугом читаете некоторые наши газеты, сайты, потому что у нас в стране нет запретных тем, которые бы не освещались в средствах массовой информации. Общественность через прессу влияет на принятие решений государственными органами, даже на принятие кадровых решений. И по уровню свободы слова Кыргызстан занимает, я бы сказал, ведущее место среди стран региона. Это признано, конечно, и международными рейтингами, агентствами. И, конечно же, одним из самых главных завоеваний, фундаментальных завоеваний апрельской революции стало то, что Кыргызстан стал страной свободных людей, где есть реальная свобода выбора, свобода слова. Однако, к сожалению, сегодняшняя шумиха в некоторых средствах массовой информации вызвана тем, что, к моему большому сожалению, недавно я был вынужден выступить с жестким заявлением по поводу ситуации, сложившейся в последнее время в информационном поле страны. Потому что люди, народ Кыргызстана, обеспокоены тем, как в средствах массовой информации некоторых и в социальных сетях целенаправленно распространяется лживая клевета, лживая информация, откровенная клевета. И, конечно же, как всенародно избранный глава государства, я не могу спокойно наблюдать за тем, как народ Кыргызстана, стабильность в Кыргызстане становится заложником домыслов, слухов и различных манипуляций. Как вы знаете, во всем цивилизованном мире за клевету применяется достаточно суровое наказание. Например, в США и Франции за клевету можно поплатиться не только крупным штрафом, но и угодить в тюрьму. В Германии существует понятие как клевета против действующей власти, ее оскорбление. И наказать за это могут крупным штрафом или, опять же, лишением свободы. Строгие наказания за клевету применяются в Бельгии, Швеции, Норвегии, Италии, Великобритании. Уголовная ответственность за клевету предусмотрена также в Австрии, Болгарии, Греции, Дании, Исландии, Испании, Латвии, Литве, Индии, Норвегии, Польше, Финляндии, Хорватии, Черногории, Чехии, Швейцарии. Я уже не говорил про наших соседей, про соседние государства, от Казахстана до Туркмении и Узбекистана. Уважаемые главы дипломатических представительств, уважаемые журналисты, присутствующие здесь, я хочу сразу открыто сказать, я против того, чтобы в Кыргызстане вводилась уголовная ответственность за клевету. Против уголовной ответственности. Но клеветники тоже как-то должны отвечать. Хотя бы финансово, потому что на их моральную ответственность, полагаться невозможно. Потому что клеветник – это моральный урод. Клеветник – это моральный урод. И наш пророк Мухаммед сравнивал клеветника с каннибалом, поедающим трупы своих родственников. В хадисе пророка клеветник сравнивается с каннибалом, который ест труп своего брата, сестры, матери или отца. Ну и главное, если бы это была только какие-то личные интересы, личные вопросы. Но дело в том, что за откровенным шельмованием, клеветой на президента Кыргызстана, на всю страну в целом, откровенно видна попытка дестабилизировать страну перед намеченными на 19 ноября текущего года
нового президента страны. Это начинается большая игра. Из-за кого-то Кыргызстан тоже шахматная доска. Поэтому, уважаемые журналисты, присутствующие здесь, я убедительно призываю вас строго придерживаться журналистской этики, просто человеческой морали и доводить до сведения общественности только правдивую и объективную информацию. Этого требует закон. Закон требует проверять информацию перед опубликованием. И именно этим настоящий журналист отличается от клеветника, от сплетника. И свобода – это прежде всего ответственность. Любая свобода заканчивается там, где нарушается свобода другого. И именно так надо рассматривать свободу слова. Хочу также особо подчеркнуть, что иски о защите чести и достоинства президента, поданные Генеральной прокуратурой только на два средства массовой информации – на Азаттык и Занозу, которые целенаправленно, подчеркиваю, целенаправленно уже несколько лет ведут работу по дискредитации страны, по дискредитации президента, всенародно избранного президента Кыргызской республики. А в целом по стране зарегистрировано больше 2500 средств массовой информации, и несколько сот из них активно работают. Для тех, кто не знает или забыл, хочу напомнить, что Азаттык – это филиал Радио Свободы, который финансируется Конгрессом США, и бюджет Радио Свободы измеряется сотнями миллионов долларов. Сотнями миллионов долларов. Заноза тоже регулярно получает щедрые гранты от своих зарубежных покровителей. Это тоже не секрет. И поэтому их защитничкам не надо плакать о якобы неподъемных многомиллионных исках. Кто им заказывает музыку, найдет деньги заплатить за эти иски. Урматтуу менин мекендештерим, урматтуу журналисттер, кыргыз журналисттери, жамандын үйүн коногу бийлейт деген сөз бар кыргызда. Ою жаман конокторго, эл бузарларга өзүбүздүн үйүбүздү, ыйык мекенибизди тебелетпесек, элдин намысын, мамлекеттин, өлкөнүн намысын ойлонсо, коргосо. Радио Свободага иштесек дагы, мекенди ойлоп, Кыргыздын намысын коргоп, Шайлообек Дүйшеевде иштесек, ошол эле Азаттыкта иштеген Шайлообек Дүйшеевде иштесек, элин ойлоп, акча үчүн ата журтту сатпасак, Бабакулов, Карабеков, Маслова, Эдиновдордун ою башка. Карабеков өзү бир жолу телевизордон айтты эле, я что, Баткенский что ли? Булар Баткенский да эмес, Киргизский да эмес. Булардын чөнтөгүнөн экинчи паспорт, же вид на жительство чыгып калса, мен эч кандай таң калбайм. Булар Кыргызстанда айла жок жашап жатышат. Анткени башка жерде мындайлар керек жок. Өстөрүндө толтура. Булар өз жерин жамандап жанын багышат. Өз жерин жамандап жанын багышат. Булар үчүн биздин Кыргызстан тьма киргизская. А бирок кыргыз эли, ар бир кыргыз, Баткенский Исхак Разаков менен, Баткенский Абсамат Масариев менен, Баткенский Исхак Хак менен, Баткенский Эгемберди Эрматов менен сыймыктанат. Баткен менен кыргыз эли түгөнбөйт, керек болсо башталат. Ар бир жери Кыргызстан үчүн, кыргыздар үчүн ыйык. Биз үчүн ошол тьма киргизская, жаркыраган Москва, Нью-Йорк, Прагадан артыгыраак. Ойлосок, жүрөгүбүздө от күйөт. Мына Кисловдор, Широковдор Кыргызстандагы демократияга күбөт эмиш. Анча эле демократия күйсөңөр, өзүңөрдүн мекениңерден, Россиядан баштабайсыңар.
Россиядан баштабайсыңар. Кыргыз президенти Азаттык радио свободаны басбырлап жатат, сот аркылуу акча доолап жатат деп бакылдабай. Анда эле радио свободага ичиңер күйсө, ошо биринчи өзүңөр орус мамлекет башларын доолабайсыңарбы? Кыргыздарга окшотуп радио свобода орус мамлекеттик телеканалдарда бакылдасын. Кыргызстанга окшоп радио свобода орус мамлекеттик радиодон бакылдасын. Өзүңөрдү бүскүдөн карап, анан бизге акыл өйрөтпөйсүңөрбү? Тиякта балыктай болуп тыңкыйып жатышат, бияка келип бизди акыл өйрөтөт. Туз эмчиде. Биз колония эмеспиз. Биз эгеменди Кыргызстан. Кыргыздар бар кезекте, кыргыздар каганат курган кезекте бир топ элдер жок болчу керек болсо. Аны мүмкүн маңкурттар унуткандыр. Биз унуткан жокпуз. Ошондуктан өзүбүз иретке келтиребиз, Кудайга шүгүр. Урматтуу мекендештер, өзгөчө мына журналистке кайрылгым келет. Айрым сасык саясатчылар, журналист сөрөөлөр, Замира Сыдыкова, Бегалы Наргозуев, Нарымбек Идинов сөз эркиндигин коргойбуз, кыргыз журналисттерин коргойбуз деп чуу салып, атайын уюм түзүп, ар кайсы мамлекетке бара калып, өлкөбүздү бүт дүйнөгө жамандап, мазактап жатат. Эми булар өздөрү ким? Журналист Геннадий Павликти өлтүрүп жатканда, журналист Сыргак Абдуллаевдин кулубутун сындырып, бычак менен кескилеп атканда, Медет Садыркуловду жолдоштору менен тириле өртөп атканда, булар кайда болгон? Булар жумшак кызматтарда, жумшак креслолорго отуруп, казы картаны чайнап, Жаныш менен Максимди мактап отурушкан. Анан жаңыдан эгеменди мамлекет болуп, алсырап жаткан Кыргызстанды Акаиш менен биригип талкалаган, элдик байлыгын, мүлкүн ит бекер сатып, акча тапкан Равшан Жээнбеков кыргыз элине күйөө. Урматтуу журналисттер, өзүңөрдү ачыкла. Анан мындай да, эми ушуларды саясатчы деп, кимди сасык саясатчы деп айтат? Албетте, булар деле бир сасыган партиянын өкүлдөрүнө окшоп мени сотко берет. Сасык деп айтты, ваничи деп айтты деп. Эне тилин билбеген маңкурттар үчүн түшүндүргүм келет. Кыргыз тилинде мына Шанель менен Диорду себинип, француз духи менен жыттансаң дагы, эгерде сен саясатчы катары ыплас иштерди жасаң, сени сасык саясатчы деп айтат. Сен башкарган партияны сасык партия деп айтат. Кыргыз тилин билбеген маңкурттар үчүн айтып атат. Эми булар биригип круглый стол өткөрөт эмиш. Эми абирдүү адамдар мындай менен эл бузарлар менен бир стөлгө эмес жанына жолобойт. Ары басып кетет, ишинен башын чайкап. Эми ишинен башып чайкап дегенде дагы булар покачал головой в животе деп жаманды деп айтпасын, көтөрүп берейин, керек болсун. Маңкурттар. Эне тилин билбеген, элин сүйүп жарытпайт. Эне тилин билбеген, элин сүйүп жарытпайт. Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз журналисттери, азыркы күндөрдө мына элибиздин, жерибиздин керек болсо тагдыры, келечеги чечилет. Алдыда президенттик шайлоо турат. Болгону 8 ай калды. Тырмактай Кыргызстан эмес, дүйнөнү башкарып аткан Америка президентти кантип шайлаганын билбей калып, азыр териштирип атат, билесиңер. Териштирип атат. Анан кийин биз мына шайлоодон кийин декабрда алаканыбызды чаап, аттыңнай деп сыска отуруп калбайлык. Анткени азыр дүйнөдө согуш жүрүп атат, ачык айта. Согуш жүрүп атат. Информациялык согуш, маалымат согушу. Ошо маалымат согушунда
Кыргыз элинин тарабында болосуңарбы? Же кыргыз элинин душмандарынын тарабында болосуңарбы? Аны өзүңөр чечкиле. Бирок Кудайдан корккула. Кудайдан корккула. Анан кийин ушу сасык саясатчыларга алданып, маңкурт, эл бузарларды ээрчип, булар тараткан ушактарга ишенип, өзүңөр кошуп таратсак, эми карегибизде мекенибизди кайрадан мародерлордун, уурулардын колуна салып беребизби? Кайрадан ошолордун ыплас колдоруна салып беребизби? Биздин жалгыз мекенибиз, Кыргызстаныбыз, о куркулдап турган куркулдаган кузгундарга кайрадан жем болбосун. Айланайындар, кайрадан жем болбосун. Кыргызстаныбыз, ата мекенибиз, ата журтубуз. Башка ата мекенибиз, башка туржубуз жок. Кудай ушу мекенибиздин топурагынан буйрусун. Ошондуктан, урматтуу мекендештерим, өзгөчө урматтуу журналисттер, көздү ача турган мезгил келди. Жараткан элибизди сасык саясатчылардан, ушакчылардан сактасын. Ушакчылардан сактасын. Жараткан элибизге ынтымак, жерибизге берекет берсин.